Биз күн сайын соода кылабыз, товар сатып алабыз, кызмат акыларды төлөйбүз, ишкердик менен алектенебиз. Бирок баалардын негизсиз өсүүсүнө, сапатсыз товарларга жана кызмат көрсөтүүлөргө же ак ниет эмес атаандаштыкка туш болгондо эмне кылуу керек? Кыргызстанда мыкты атаандаштык жана керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо принциптерин сактоону Экономика жана коммерция министрлигине караштуу Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы камсыз кылат. Ал базардагы кырдаалдарды жөнгө салат. Эгерде укук бузуулар болсо, алардын эле эмес, ишкерлердин да укугун коргойт. Муну менен бизнестин өнүгүүсүнө, товарлар менен кызматтардын жеткиликтүү болушуна шарт түзөт. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы баалардын негизсиз жана өз ара макулдашуу менен баанын жогорулашын көзөмөлдөйт. Табигый монополиялардын тарифтеринин анык чыгымдарга шайкеш келүүсүн жана жарандар үчүн жеткиликтүү бойдон калуусун жөнгө салат. Бааны негизсиз көтөргөндөр мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартылат. Керектөөчү катары сиздин укуктарыңыз мыйзам менен корголгон. Эгер укугуңуз бузулса же атаандаштык боюнча чектөөгө учурасаңыз, анда Монополияга каршы жөнгө салуу кызматына кайрылыңыз. Окуяны сүрөттөп, чек жана сүрөттөрдү тиркеңиз. Эгер болсо, электрондук почтага жөнөтүңүз: приемная@антимонополия.kg. WhatsAppка жазыңыз: +996 704 574 610. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын аймактык бөлүмүнө жеке кайрылыңыз. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы — бул жарандардын укуктарын коргоонун жана өлкөнүн туруктуу экономикалык өнүгүүсүнүн кепилдиги.